Президенттин Баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Абдикарим Алимбаев Лейлек районунун чек арада жайгашкан айылдарына барды. Иш сапарга өкүл менен бирге Баткен облусунун чек арадагы айылдарын калыбына келтирүү жана өнүктүрүү боюнча президенттин атайын өкүлү Мамыржан Рахимов, Лейлек районунун акими Алмазбек Рахманкулов жана бир катар мекеме ишканалардын жетекчилери барды. Өкүл чек арадагы Тажикстандын куралдуу кол салуусунан жабыркаган турак үйлөрдү калыбына келтирүү иштери менен танышып, жергиликтүү эл менен жолугушту. Жолугушуу учурунда эл тарабынан электр энергиясы, жөлөк пул, турак үйлөрдүн кызыл китеби боюнча көйгөйлөр айтылып, өкүл жашоочулардын маселесин чечүү боюнча тиешелүү жетекчилерге тапшырма берди. Ошондой эле ал жергиликтүү бийликке калыбына келтирүү иштерин эртерээк бүтүрүү үчүн бардык шарттарды түзүү боюнча тапшырмаларды берди. Белгилей кетсек, өкүлдүн иш сапары эртең Баткен районунун чек ара айылдарында уланат.